الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم урматтуу жамаат. Биринчиден бүткүл ааламды жок жерден жараткан, ошол заттын буйругу менен таң атып да күн баткан чыныгы жаратуучу Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана пайгамбарыбызга жүрөгүбүздүн эң эле төрүнөн чыккан салаваттары жана саламдар болсун. Мактоо жана салаваттан кийин Аллах Таала сиз биздин ушул убакка чейин кылган кыраатыбызды, окуган намазыбызды, туткан орозобузду, берген садакабызды, деги эле ар бир кылган жакшы иштерибизди толугу менен кабыл кылган болсун. Ошонун негизинде пендечилик кылып, инсандык кылып, билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү, чоң кылган жана кичине кылган күнөөлөрүбүздү, ачыктан ачык кылган, ошондой эле жашыруун кылган күнөөлөрүбүздүн бардыгын Аллах Таала түп тамыры менен кечирген болсун. Чындыгында Аллах Таала мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, Аллах Таала ырайымдуулардын ырайымдуусу, Аллах Таала кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү. Аллах Таала эзелдиден бары анын башталышы жок, Аллах Таала ар дайым болуучу, анын аягы жок. Аллах Таала тирүү, ал эч качан өлбөйт. Аллах Таала ар дайым туруучу, ал эч качан уктабайт. Аллах Таала рызкы берүүчү, аны эч ким кайтара албайт. Аллах Таала мына ушундай улуу зат, Аллах Тааланын улуктугу чексиз. Аллах Таала качан, кайсы убакта, эмнени, кандай каалаган болсо, дал ошондой кыла алат. Ошондуктан Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде айтат: "Инналлаха ала кулли шейин кадир". Албетте Аллах Таала бардык нерсеге кадыр дейт. Чынында эле Аллах Таала бардык нерсеге кадыр. Аллах Таала кааласа жок жерден бар кылат, Аллах кааласа бардан дагы бар кылат, Аллах Таала кааласа бүт бардыгын кайрадан жок кылат. Аллах Таала кааласа асмандан жамгыр жаадырат, кааласа кар жаадырат, кааласа мөндүр жаадырат, кааласа эч нерсе жаадырбай кое берет. Ошондуктан урматтуу туган, сиз муъмин мусулман жалгыз Аллахка гана таянып, Аллахтын өкүмдөрүн аткарып, Аллахтан жардам сурап, Аллахка ибадат кылып, Аллахтан кечирим сурай турган ыймандуу пенделербиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Качанда сен жардам сурасаң, Аллахтан жардам сурагын" дейт. Акыйкатта бардык нерсеге кадыр болгон нерсе бул Аллах. Урматтуу тугандар, ооба, бардыгыбыз билип атабыз, күн ысып кетти, кургакчылык болуп кетти, кымбатчылык болуп атат. Мунун бардыгына муъмин мусулмандар биз өзүбүз күнөөкөрбүз, биз өзүбүз себепкербиз. Албетте күндүн ысыктыгы сиз биздин күнөөбүздүн көптүгүдөн. Кургакчылыктын болушлугу бул дагы сиз биздин күнөөбүздүн көптүгүдөн. Жамгыр жаабай калышлыгы дагы биздин күнөөбүздүн көптүгүдөн. Мына ошондуктан албетте урматтууган, качан муъмин мусулман өзүнү күнөөкөрмүн деп сезип, Аллахка тооба кылып, Аллахка жалбырай турган болсо, бардыгын берүүчү бул Аллах субханаху. Ооба, сиздерде Аллах Таала коргоодо калтырып койгон жок. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бардык нерсени көрсөтүп кетти, үйрөтүп кетти. Урматтууган, кургакчылык болгон учурда истисқа. Ооба, сыртта жүргөндөр күн ысып кетти деп эсек эле, дыйканчылардан башка бул жаан-жанын кадырын ушулар билет. Урматтууган, дыйканчылык кылбагандар кадырын билбейбиз деле. Ысып кетти эле деп атабыз, тоого чыгып кетиш керек, көлгө кетип калыш керек деп эле урматтууган. Кетип калганыңыз менен, чыгып кеткениңиз менен бул жакта сиз дагы эл менен кошо жашайсыз. Кымбатчылыктын болушлугу, ар бир нерсенин кымбатташлыгы бул биздин ооба. Сиз бизден тооба кылбастан тоого чыгып кеткендигибиз, сиз бизден тооба кылбастан көлгө кетип калгандыгыбыз, мына ошолго кайрадан биз өзүбүз күнөөкөрбүз. Абу Дарда разияллаху анху айткан: "Ва Абдуллах азза ва жалла кааннахум таронаху". Силер Аллах Тааланы куду менен көрүп тургандай ибадат кылгыла дейт. Ооба, пайгамбарыбыз айткан: "Сен Аллахты көрүп тургандай ибадат кылгын. Эгер сен көрбөсөң дагы Алла сени көрүп турат" деген урматтууган. Жана Абу Дарда разияллаху анху айтат: "Силер өзүңөрдү өлүктөрдүн катарына кошуп койгула" деди. Бул өзүңдү өлүктөрдүн катарына кошуп коюшлук такыбалык, өзүңдү өлүктөрдүн катарына кошуп коюшлук ибадатка көбүрөөк берилгендик,
өзіңді өліктердің қатарына қосып қою бұл дүйнөдөн алыс болгондук, өзіңді өліктердің қатарына қосып қойғандығың өзіңді өте төмен алғандығың бұл есептелінеді. Алланың қатарына қосып қою ары тұрсын, өлім турасында сөйлебей қалдық қой. Өлім турасында сөйлесе қорқып қалдыңыз құрматтыған. Бұл анық, өлішің анық. Бірақ ковидтен бе, авариядан бе, же үйіңде жатып өлеби, анысы белгісіз да. Қайсыдан өлішің ол белгісіз, бірақ өлішің өзі анық да. Ерте кеч бе, алдың бе, кейін бе, қайсы бір күн бәрі өлесің. Бұл анық құрматты туған. وَاعْلَمُوا أَنَّ قَلِيلًا يُغْنِيكُمْ خَيْرٌ مِنْ كَثِيرٍ يُهْلِكُكُمْ. Абу Дарда разияллаху анху айтады, білгіле, құлақташа ұқ, өзіңді алымын, білерман ле сезе бербе. Мен айтканды ұқ деді. Ақиқатта Абу Дарда разияллаху анху пайғамбарымыздың жанында жүрген сахабалардан ең тақуа сахабалардан бірі hurmat туған. Ошол айтады, وَاعْلَمُوا бил, уқ, екі құлағың менен ұқ, өзіңді алым, билерман, саясатчы, тымылы ұқмыш сезе бербе. Анна қалилан юғникум хайрун кәсирин юхлихукум. Аз ле нәрсе, сен қанат қыла тұрған аз ле нәрсе, сені байқыла тұрған аз ле нәрсе болса, бұл сені өлтіріп жоқ қыла тұрған, бұл дүниеде халақ қыла тұрған көп нәрседен жақшырақ деді. Көп нәрседен жақшырақ. Бүгін күн ұрматуған ақиқатта бар. Атабамыз айтқан, кедейді көчкенде көрі деген. Мен кедеймін деген азы көчірсем, бір камаз тола жүгі шығатта. Бар Құдаға шүгір. Азы мен студентпін дегенде көчірсем, бір таксиге батпайды қой. Ол студентта еш несесі жоқ. Ошоны мақұл студенткен жардам беріп қойып көчірсем, бір машинаға батпайды да ошол. Ошоны Абу Дарда разияллаху анху айтып атат. Ошол аз эле нерсе сени канаттандыра турган, сени байкыла турган аз нерсе сени өлтүрүп жок кыла турган, ибадатка бошотпой турган көп байлыкка караганда, көп нерсеге караганда ошол аз нерсең жакшыраак болот деди. Уа'ламу, жана Абу Дарда разияллаху анху айтат, билгиле аннал бирра ла юбла. Сенің қылған жақшылығың бұл жоқ болып кетпейді. Қандайдыр бір жақшылық қылдың бі, ал адам білмей қалышы мүмкін. Сіз жақшылық қылған, жардам берген адам сезбей қалышы мүмкін. Ұнытып қалышы мүмкін. Бірақ Аллах жана анын қойып қойған періштелері ешқашан ұнытпайды, ешқашан аны жоғытпайды. Қаяқта қылған білмей болса керек, бір қышықта чаң басып жатса керек, андайы жоқ. Ошоны билгин. Демек билдиң бе? Эгер билсең, сен көбүрөөк жакшылыкты кыласың да. Ошон үчүн ва'ламу билгин, билгиле деген сөздү Абу Дарда разияллаху анху алып келип атат. Неге? Анкен урматтууган, кудум эле Аллах Таала унутуп калчудай, же периштелер жазбай калчудай сезип атасың да. Ошондон көп жакшылык кылбай атасың. Адам унутса эле, сен дагы ойлоп атасың, Алла да унутуп калды, периштелер да унутуп калды, бул жазылбай калды окшойт дегенде ойлоп атасың да. Ошондон көп жакшылык кылбай атасың. Эми караңыз. Ва'ламу, Абу Дарда жазат, билгиле, ва иннал исма ла юнса. Сенин кылган күнөөң эч качан унутулбайт. Сен унутушуң мүмкүн күнөөнү, эстебей коюшуң да мүмкүн. Кай ондай жаман нерсени унутайлы. Кел, кечиришели дешиң мүмкүн. Сен унутуп коюп, эстебей коюшуң мүмкүн. Андай жаман нерсе айтылбайт, гыйбат кылба деп, билген адамды да оозун жаап коюшуң мүмкүн. Билесиң бе, астафырла, бирөөнүн айыбын ачпа, ондойду айтпаш керек дешиң мүмкүн. Бирок Аллахтын алдында бул унутулбайт. Периштелердин алдында бул унутулбайт, урматтуу туган. Я Rabbi, ошондон албетте ушунча күн ысык, ушунча курганчылык, бирөөбүз дагы тооба кылган жокпуз, бирөөбүз дагы истисқа намаз окуган жокпуз да. Керек болсо окуп аткан намазыбызды текшерткен жокпуз да. Париштедей жүрөсүң го дагы да. Кеңири басып жүрөсүң го, күн ысып кетти деп коюп элечи. Мен күнөөкөрмүн, менин себебимден деген жокпуз да. Ушунча күнүн ысыгына карабай дагы иштеп атабыз да. Или бой иштеп атат да, бардык тармакта иштеп атат да. Болгондо да очередке туруп иштеп атат да. Машинаң тырык эсе көрсөтүп атасың, майга чейин каратып атасың. Дөңгөлөгө чейин алмаштырып атасың.
ходовкаларны очередке туруп жасатып атасың. Компьютерге барып диагностика кылдырып атасың да. Мандай болуп калды, туу ята эртерээк жасатып койбосоң болбойт деп атасың да. Очередте бардыгы жөрмат турган. Ушул отурган бирибиз дагы намазга очередке турган жокпуз да. Күнүбүз ысып кетти, кургакчылык болуп атат, чото мен намазым туура эмес окуйт, бир текшертип алайын, диагностика кылдырып алайын деп бирибиз дагы келген жокпуз да. Намазың оякта турсаң, намазда окуган Кураныңды бир дагы текшерткен жоксуң да. Болбосам кирилл тамга менен жаттагансың, кыргызча эле жаттагансың, ошону дагы көрсөтүп алган жокпуз да. Боло берет да, бuyагы боло берет сага, туурабы? Намазың кандай окусаң дагы боло берет. Кураның кандай окусаң дагы боло берет. Машинаң болбойбу анан. Тырык деген болсо урган бойдон жөнөйсүң го. Көрсөтүп албаса болбойт, көпкө түшүп каласың депчи. Дүйнөдө көпкө түшүп калганың эч нерсе эмес, урматтуу. Эртең ахиретте канчага түшүп каласың да сенчи? Ушунча окуган намазың бирөөсү дагы өтпөдү десе не дейсиң? Ушунча окуган сүрөлөр коя сен кыргызча эле жаттаган турбайсыңбы? Мындай такыр Куранда жок десе не дейсиң? Маани маңызы бүтүндөй туура келбей атат сен окугандыгың. Десе не дейсиң, урматтуу? Аны бирибиз дагы ойлонгон жокпуз да. Ошон үчүн урматтуу Абу Дарда разияллаху анху сайып айтып атат да, "Уа'ламы билей, түшүн, сен эч нерсени билбейсиң, сен нөлсүң. Болгондо минус нөлсүң да. Жөн эле нөл болсоң дагы майылы. Минус нөлсүң сенчи. Анан эле биларман болосуң, анан эле сүйлөсүң, оозуңду толтуруп сүйлөйсүң, анан эле башка бирөөгө сөз бербейсиң, анан эле кыйын болосуң. Ооба, урматтуу, дүйнө жагынан, саясат жагынан кыйын болушу мүмкүн, бирок дин жагынан, я Алла, эмне үчүн ысык болуп кетти? Эмне үчүн кургакчылык болуп кетти? Эмне үчүн кымбатчылык болуп кетти? Эмне үчүн мусулманга мусулман кол салат? Эмне үчүн мусулманды мусулман өлтүрөт? Эмне үчүн мусулманга мусулман душман болот? Эмне үчүн мусулманды мусулман жек көрөт? Анткени бирибиздин дагы намазыбыз туура эмес. Керек болсо окуган Кураныбыз туура эмес, ибадатыбыз туура эмес. Туура эместигини билип туруп бир дагы текшертип дагы койгон жокпуз да. Же келдикпи, мен намаз окуйн жоктун 2 рекатымды текшертип алайынчы. Кийин бошогонуңузда анан 4 рекатты текшертип алайын. Бопту, шам 3 рекатты текшертип алайын деген жокпуз да бирөөбүз дагы. Туурабы? Кандай үйрөнгөнсүң, ошол бойдон кетип атасың да, түп-түз бойдон дечи. Куранды кандай жаттагансың, кирилл тамга менен эле жаттагансың да, көпчүлүгүбүз ошол эле да, туурабы? Арабча жаттадыкпы же? Окуганды билбейсиң, анан каякта арабча жаттайсың? Ошол бойдон эле кетип атабыз да, бирөөбүз дагы текшертип алган жокпуз. Демек ким күнөөкөр экен? Бардыгыбыз күнөөкөрбүз, урматтуу. Ойлодуң да, Кудайга шүгүр биз анча эле жакшы элебиз деп элечи. Аналарга айтыш керек деп ойлодуң да, туурабы? Туура эле аналар мындай кылып атат, өзү мына ушуларга чоңдор эмне кылып отурат? Чоңдор эмне? Сен не кылсаң алар да ошол эле кылып отурат, урматтуу. Биздин күнөөкөр экендигибизге алар жооп бербейт. Ар бирибиз албетте карапайымга жараша чоң келет да. Биз кандай болсок алар ошондой да. Ошондон эң негизгиси бардыгыбыз күнөөбүзгө тооба кылайлы, бардыгыбыз Аллахтан кечирим сурайлы, бардыгыбыз урматтуу туган, жок дегенде 2 рекат намазыбызды оңдотуп алайлы. Жок дегенде бир эле Ихлас сүрөбүздү тууралатып алайлы. Кул хуаллаху ахад. Эске келет, бир жерде Куран окуп отурсам, кар аксакал келип аркамда тик карап турат. Деп карап коем, окуй бер деп. Анан унчукпай окутум, аркамда тик карап турат. Не удобный болот экенсиң да. Токтоп карасам, окуй бер дейт. Эми алып үстүңдө тике карап туруп алса, окуш деле кыйын экен. Анан окуп, макул деп 1-2 окуп, анан токтотконго туура келди. Кандай аксакал, жакшы эле. Сен Куран окуганды билесиңби дейт. Ооба, окуп атам. Мен кул дакатты 3 жолу кайырганды эле билем дейт. Кул дакатты онун дагы туура айтылбайт да, кул дакатты 3 жолу кайырганды эле билем. Сен окуганың мага жагып атат, мага жазып берчи дейт. Мага жазып берчи. Арабча жабат, жок арабча билем, кыргызча жазып бер дейт. Кул дакаттан кийин дакыта 2 кул бар экен го дейт. 2 кул бар экен дейт. Кул деген сөз ол араб тилинде айткан деген өкүм да. Биздин кадимки кул эмес. Ошону угуп алып тур, ошону жазып берчи дейт. Макул деп тез атап келиңиз дедим. Аксакал болсо кагазга жазбай, кагазга жазбайм. Жаттагандан кийин кагаздын каякта калат. Терет алып келиңиз дедим, өзү барып, ооба мен кызмат кылсам болот эле, урматтуу. Барып алып кетпесем болот эле. Бирок ал кадырласын.
дегендиги үчүн барып тетир атап келиңиз, кагазга жазбайм дедим. Тетир атап келип ошолорду жаттатып, жазып алып, бир канча мен алдымда кайталап окуп, ушинтип окуп жаттап алайын деген бойдон кетти да, урматтууган. Асыкал бирок бир эле кулкалдакаты билет экен да. Макул урматтууган, ошону билсеңиз деле, ошону туурулатып алыңыз. Ошону оңдотуп алыңыз, урматтууган. Кудайга шүгүр, бул жагдан дагы усталарыбыз толук тура го. Ustalarımız толук тура го. Уста деген сөз карыларыбыз толук тура, аалымдарыбыз толук тура. Бирөөнүн алдыга басып бара элексиз го. Кайсы бир кытчыктагы гаражда иштегенде барып деген нерсеге кылдырып кетесиз го. Телефон номерин алып айтып койчу деп жатып барасыз го. Текшертип алып болду, мындай болду деп койсо, акчасын берип жатып, рахмат байланып турсам болобу деп ошо менен байланыш түзүштүн аракетин кыласыз го. Бир темир машинаңыз үчүн. Туурабы? Өзүңүздүн дүйнөңүз, ахиретиңиз үчүн бир да келелексиз го, урматтууган. Демек, күндүн ысып аткандыгы, демек кургакчылык болуп жаткандыгы кимдин кесепетинен энген? Олтурган бардыгыбыздын кесепетибизден. Албетте, урматтууган, му'мин мусулман күнөөкөр болгондугубуз анык да, өзүчү. Күнөө болгонубуз анык. Эгер күнөө болбосо дагы намазыбыз туп-туура, Курандарыбыз туп-туура, бардыгыбыз хафиз болуп кеткенде дагы, урматтууган, му'мин мусулман ар дайым өзүнү күнөөкөр сезмек да. Мурда дагы айткам, азыр дагы айтам, азыр караң, жуманы бардыгыбыз окуп бүтөбүз дагы, фарзын окуп бүтүп салам айтышыбыз менен не дейбиз? Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла дейбиз да. Я Алла, бизди кечир, я Алла, мени кечир. Я Алла, мени кечир дейбиз да. Неге? Намазда туруп бирөөдү өлтүрүп койдуңбу? Намазда туруп бирөөдү гыйбат кылып койдуңбу? Же намазда туруп тамак бирөөдүкүн жеп койдуңбу? Жок, урматтууган, биз ибадатта турдук. Бардыгыбыз, сырттагылар иманды көрсө дагы, көрбөсө дагы Аллаху акбар дегенде рүкүгө кетти. Саждага бардыгы көрбөй туруп ибадат кылды. Бирок бардыгы тооба кылып атат, астагфирулла деп Алладан кечирим сурайт да. Неге, урматтууган, биз ооба ибадат кылдык, ошону дагы Алла каалагандай кыла алган жокпуз да. Алла каалагандай кыла алган жокпуз да. Намазда туруп алып карызыбыздан качтык. Карызды төтөлөдүк, карызың эске келди, намазда туйет, ана ошол бериш керек экен дедим да. Намазда туруп алып, урматтууган, дүйнөнү эңседик да. Намазда туруп алып унуткан нерселерди таптык. Алла каалагандай кыла алган жокпуз да, ошону дагы, ошон үчүн кечирим сурадык да. Эми урматтуу тууган, бул намазда турган абалың да. Намазда болбогон учурда канча жалган сүйлөп атабыз, канча алдап атабыз. Канча күнә иштеди кылып атабыз, же көзүбүздү сактаган жокпуз, же тилибизди сактаган жокпуз, же кулакты сактаган жокпуз, же өзүбүздү сактаган жокпуз, же нафсыбызды сактаган жокпуз. Узун кийинип алган болсо аны сүйлөдүк, кыска кийинип алган болсо муну сүйлөдүк. Бар болсо көрө албадык, жок болсо бере албадык. Демек ким экен, урматтууган? Бардыгыбыз күнөөкөрбүз. Ошон үчүн күн ысык болуп атат. Ошондуктан, урматтуу тууган, не болуп атат? Кургакчылык болуп атат. Ооба, жекече тоого чыгып кетип эс алып келишиңиз мүмкүн, көлгө кетип калышыңыз мүмкүн. Бирок кайра келгенде ушундай өзүңүздүн жериңизге, өзүңүздүн элиңизге келесиз. Ошол бойдон жок болуп кете албайсыз. Кымбатчылык эле боло бере турган болсо, биз кыйналабыз, элибиз кыйналат, урматтуу тууган. Андыктан ошону бардыгына мол түшүн бере турган, жаан-чачынды убагында бере турган, керектүү учурда бардык нерсени бере турган ким? Жалгыз Алла гана. Алла гана. Ошондон бардыгыбыз не кылайлы? Кетирген кемчиликтерибиз үчүн тооба кылайлы. Бардыгыбыз Аллахтан кечирим сурайлы. Керек болсо тоого чыгып кетиштин, көлгө кетип калыштын ордуга Алланын жолуга чыгайлы. Алланын жолуга чыгайлы, даватка чыгайлы, урматтуу тууган. Мына эртең 10 күнү ак өргө арча бешиктен не кылып атат? Окуучулар практикага кетип атат. Окуган нерсени үйрөтүш үчүн практикага, азыркы менен айтканда даватка кетип атат. Чыгайлы дагы ошол менен барып намазыбызды оңдотуп келейли. Кураныбызды оңдотуп келейли. Жүрсөк жүрө беребиз. Убакыт өтө берет, жаш карый берет, дене тааный берет. Канча жашаба, баары бир күн өлөсүң да. Кимди жакшы көрбө, сөзсүз бир күн ажырайсың. Уктагандай эле өлүп каласың. Ойгонгондой тирилесиң. Кылган иши үчүн толук сурак бересиңиз. Толук сурак бересиз. Канчалык жакшылык кылдыңыз, ошонун сыйлыгын аласыз.
Канчалык жамандык кылыңыз, ошонун сазасын аласыз. Ошондон урматтуу туугандар, вакыт деген вакыт. Вакыт менен бардык нерсени кылсаңыз болот. Бүгүнкү күнү ар бир каякта эле калсаң бардыгы көйгөй, эки эсе кымбаттап кетти, эки эсе баа өсүп кетти, өкмөт эмнени карап атат, чоңдор эмне иш кылып атат. Алар дагы кетти, каникулга кетти, урматтуу тууган. Алар дагы тоого кетти. Алар деле көлгө кетти, кете турганычы. Сизге да окшогон жаны бар да. Не иш кылат деп? Алар эс алат, урматтуу тууган. Ошондуктан биз карапайым келиңиздер, жалпы биригейли дагы тооба кылайлы. Жалпы кечирим сурайлы. Жалпы өзүбүздүн күнөөкөр экебиздин билейли. Албетте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты, бир бейнамаз адамдын зыяны, бейнамаз намаз окубай жүргөн адамдын кесепети 40ка тиет деп койду да. 40 некени айткан жок, 40ка тиет деп койду. Бул хадисти шарахтаганда Абу Бакр Сыддык разияллаху анху айтат, бир бейнамаз адамдын намаз окубай жүргөн адамдын зыяны оң жагыдан, сол жагыдан, алдыдан, аркасынан 40 кошунасына зыяны тиет деди да. Оң жак, сол жак 80, 40, 80. 160 үй бүлөгө зыяны тиет деп корком. Пайгамбарыбыз бул айткан сөзү ошол дейт. Десе Умар разияллаху анху айтат, пайгамбарыбыз мындай болгондо ачык эле айтмак эле, менин оюм боюнча бир бейнамаз адамдын зыяны 40 айылга тиет деп корком деди да. 40 айылга тиет деп корком деди. Усман разияллаху анху айтат, жок, мен ойлоймун, бир намаз окубай жүргөн адамдын кесепети зыяны 40 шаарга тиет деп корком деди. Али разияллаху анху айтат, жок, мен коркомун, бир бейнамаз адамдын зыяны 40 мамлекетке тиет деп коркомун деди да, урматтуу тууган. Сиз баардыгыбыз мусулманбыз, корккон дагы жокпуз да. Ойлонгон дагы жокпуз да. Керек болсо намаз окубаган адамды жөн кой, жаман көрүнбөй эле кой. Бир айт болду деп калдык да. Туурабы? Басен намаз окуй берсе да жок окуй бергенсе болду, жаман көрүнбө деп калдык да. Сенин кесепетиң, сенин жамандыгың мага эмес бардыгына тийип атат деп айта алган жокпуз да. Айта албайсың да, урматтуу тууган. Айта албайсың да, урматтуу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан, силер жаман иштин болуп жатканын көрсөңөр, колуңар менен кайтаргыла. Намаз окубай койгондон дагы жаман иш барбы, урматтуу тууган? Сиз жаман иш десе эле сөзсүз бирөө менен өбүшүп атканын көрсөңүз, анан кайтарасызбы? Жаман иш десе сөзсүз арак ичип отурганын көрсөңүз, анан кайтарасызбы? Намаз окубай койгондугу бул өзү жеткен жаман иш да. Жеткен жамандык менен ошол да. Колуңар менен кайтара алсаңар, ол тилиңер менен айткыла деди. Тилибиз менен да айтабыз, кое досум, мындай жүргөнүм болбойт. Билип туруп окубасаң, мага дагы зыяның тиет. Сендей достум барадан жогу деп айта албайсыңдар. Ал да болбосо чын жүрөктөн жаман көрүп кой, бул имандын эң төмөнкү даражасы деп атат да. Аны жаман көрүш оякта турсун, биз жаман көрбөйлү деп атабыз да, туурабы? Кой, бир айттың болбоду эме, көбү жаман көрүнө берме. Алла өзү инсап берсин деп атабыз да, туурабы? Инсап берсин деп атабыз да. Бирок урматтууган, ибадатка келгенде Алла өзү ырызкы берсин дебей жатабыз да, туурабы? Намаз окубаса, чексе, итсе, жаман жолдо жүрсө, бардыгыбыз айтып атабыз, Алла инсап берсин. Алла өзү иман, хидаят берсин деп атабыз да. Дүйнөгө келгенде намаз окуп аткан болсо, даватка чыгып аткан болсо, Алла Таала өзү ырызкы берсин дебей жатабыз да, туурабы? Туйята 40 күнгө чыгып келсе, жумушту ким кылат? Бала чаканы ким карайт? Төртөгө кетип туйята ошентип кетип кала берсе болобу? Бала чакасын ким багат? Деп атабыз да. Машалла, төртөгө кетип Алла Таала өзү ырызкы берсин. Алла Таала өзү байлык берсин. Алла Таала өзү жар болсун. Алла өзү карап турсун дебей жатабыз да. Бузукулук иш кылса эле Алла инсап берсин дейбиз. Сооп иш кылса эле туята дейбиз да. Демек ким күнөөкөр? Биз күнөөкөрбүз, урматтуу тууган. Ошондуктан келиңиздер, бардыгыбыз тооба кылайлы, Аллахтан кечирим сурайлы. Вакыт деген ушундай экен, вакыт болуп калды, урматтуу тууган. Андыктан жалпы мүмкүнчүлүк таап туруп, эртең машалла
40 күнгө окуучулар кетип атат. Кудай буйрса мен өзүм аттанып атамын, аракет кылып атам. Дуа кылыңыздар иншалла, чыгып барайлы, жалпы дуа кылайлы. Макулбу? Илахи амин. Я Рабби, айтылган сөздөргө амал кылышка толук жардам бергин. Бүткүл мусулмандарды дин менетине кабыл кылгын. Бүткүл мусулмандарды калган адамдардын ислам динine киришине себепчи кылгын. Я Аллахым, бүткүл мусулмандарды калган адамдардын ислам дининен чыгып кетишине себепчи кылбагын. Я Аллахым, алсызбыз, күчсүзбүз, муктажбыз, күнөөкөрбүз. Я Аллахым, өзүң кечиргин. Я Аллахым, сен каалагандай ибадат кыла алган жокпуз. Я Аллахым, намазыбызды дагы оңдотуп ала алган жокпуз. Я Аллахым, Курандарыбызды текшертип ала алган жокпуз. Я Аллахым, сен өзүң кечиргин. Эч нерсеге арзыбаган дүйнөбүздү текшерттик. Эч нерсеге арзыбаган дүйнөбүздү караттык. Эч нерсеге арзыбаган дүйнөбүздү оңдоттук. Бул дүйнө ахиретибиздин бактылуулугу болгон намазыбызды оңдото ала албадык. Я Аллахым, өзүң кечиргин. Курандарыбызды текшертип ала албадык. Я Аллахым, өзүң кечиргин. Я Аллахым, эң күнөөкөр пендең менмин. Я Аллахым, күнөөкөрдүн күнөөкөрү менмин. Кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү сенсиң. Я Аллахым, айыптуулардын айыптуусу менмин. Тазалардын эң бир тазасы сенсиң. Я Аллахым, өзүң кечиргин. Биздин күнөөбүздүн себебинен я Аллахым, элибизге, жерибизге, мамлекетибизге кыйынчылык бербегин. Я Аллахым, арабызда канчалаган таква инсандар бар. Арабызда я Аллахым, сенин өкүмүңдү түзмө-түз аткарган инсандар бар. Я Аллахым, ошолордун урматын я Аллахым, элибизге, жерибизге жаан-чачын өз убагында бергин. Береке бергин, арзанчылык бергин, тынчылык бергин, бейпилчилик бергин я Аллахым. Сага гана ибадат кылабыз, сенде гана жардам сурайбыз. Раббана атина фид дуnya حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار برحمتك. السلام عليكم.